10 майдын түнүндө Кудайберген базары жакта машина өспүрүмдү коюп кетип, ал каза болду. Кыргызстандын санариптик телерадио берүүгө өтүүсүнө байланыштуу маселелерди чечүү үчүн ыкчам штаб түзүлөт. Кытайдын четелдик жарандарга виза берүүсү татаалдады. Эми ушул жана башка кабарлар менен мен Гүлзат Карыбаева тааныштырам. Саламатсыздарбы? Президент Алмазбек Атамбаев, премьер-министр Сооронбай Жээнбековду кабыл алды. Анда Чоңалай жана Өзгөн районундагы жаратылыш кырсыгынан жабыр тарткандарга жардам берүү боюнча жасалып жаткан иштер талкууланды. Өкмөт башчы президентке жаратылыш кырсыктарынын кесепеттерин жоюу жана жабыркагандарга жардам берүү боюнча мамлекеттик органдардан жасап жаткан иштери тууралуу маалымат берди. Премьер жер титирөөдөн турак жай жараксыз абалга келгендер коопсуз жана убактылуу башкалкалоочу жайга көчүрүлгөнүн айтты. Муну менен катар социалдык мекемелерди жана турак жайларды калыбына келтирүү боюнча мерчимделген иштер жасалууда деди. Мамлекет башчысы белгилегендей, табигый кырсыктардын кесепеттери компетенттүү органдардын ишиндеги бир катар кемчиликтерди ачып көрсөттү. Ошондуктан өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу иштерин күчөтүп, калктын коопсуздугун камсыздоо жана тоокелчиликти азайтуу зарылдыгын белгиледи. 10 майдын түнүндө Кудайберген базары жактан машина өспүрүмдү коюп кетип, ал каза болду. Перехват планы киргизилип, айдоочу тууралуу маалымат болсо, нөөмөт бөлүмүнө билдирүү керектиги маалымдалды. Маалыматка ылайык, жол кырсыгы 10 майда болжол менен саат 22:00 чамасында Патриса Лумумба көчөсү жакта Кудайберген базарынын тушунда катталган. Алган жаракатынан улам бала ооруканада каза болгон, айдоочу ак түстөгү Mercedes-Benz машинасын айдап бараткан. Кырсык окуя болгон жердеги имараттардын биринин видео камерасына түшүп калган. Азыркы учурда бул издөө амалдары жүрүп атат. Mercedes үлгүсүндөгү транспорт деп видео тасма видео чыгып калыптыр наружный видео наблюденияга. Анын бирок мамлекеттик белгиси байкалбай жатат, бирок азыр программисттер менен да сүйлөшүп, алар баягы тарсатып беребиз деп атат номорунчу. Мамлекеттик белгиси буйруса бул ачылат деген перспективный эме ачабыз деп бүгүн буйруса ачылат го деген үмүттөбүз да. Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун ылдамдыкты азайт, өмүрдү сакта акциясынын жумалыгына кошулду. Жол кыймылынын коопсуздугун сактоого чакырган бул дүйнөлүк 4-түнчү жумалык. Акция кат улдамдыкта унаа башкаруунун кооптуулугуна коомчулуктун көңүлүн бурдуруп, адам өлүмүнө жана майыптыкка алып келген көйгөйлөрдү чечүүнү максат кылат. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун жаңы баяндамасында кат улдамдыкта унааны айдоо ар бир үчүнчү өлүмдүн себеби болуп жатканы айтылат. Кыргызстанда да жол кыймылындагы авариялардын жана адам өмүрүн алган кырсыктар ылдамдыктын катуу болгондугунан улам дешет адистер. 40 км/ч айдаганда деле ошол дагы скорость көп кишилер үчүн кооптуу да. Айрыкча бизде жөө жүрүүчүлөр анан азыр баарыбыз мындай аралашып алат го, машинелер тыгын болуп атат, кишилер тыгын болуп атат. Ошол абалда бул өтө кооптуу ылдамдык болуп эсептелип калды биз үчүн. Ошон үчүн биз мындай чакырыкты туура деп кабылдайбыз. Анткени биз Кыргызстан мисалы эме деп ойлойбуз, жакшы дүйнөдөгү практикаларды кабыл алалык деп. И ушул мисал ушул бир дүйнөлүктө жакшы практикалардын бири. Борбордук шайлоо комиссиясы маалыматтык шайлоо системасынын иштөө тартиби боюнча журналисттерге семинар уюштурду. Иш-чара бүгүн Боршайкомдун имаратында өтүп, анда адистер автоматтык добуш берүү, эсептөө жана жыйынтыктарды шайлоо тилкелеринен борбордук тутумга жөнөтүү иретин көрсөтүштү. Добуш берүү тесттик режимде кечиристер өтүп, шайлоочулардын ордуна журналисттер катышып, автоматташтырылган жабдыктардын аткарган жумуштарына күбө болушту. Добуш берүү 3 этаптан турат. Алгач өздүгүн тастыктаган документ жана манжа аркылуу биометрикалык маалымат көрсөтүлөт. Өздүк такталган соң чек менен бюллетен алынат. Добуш берилгенден кийин ал автоматтык эсептөөчү үкөккө салынат. Соңунда аймактык шайлоо тилкелериндеги маалыматтардын баардыгы борбордук серверге жөнөтүлүп, ал жерден жыйынтыктар дароо борбордук шайлоо комиссиясынын интернеттеги баракчасына жарыяланат. Кол менен саноо жыйынтыктары жана автоматтык түрдө саноо алдын ала жыйынтыктары 0,3%ден ашык айырмаланбайт. Акыркы шайлоонун жыйынтыгында ошондой эле айырмачылык чыкты. Бул албетте шайлоонун тактыгына жана чынчылдыгына жол ачат.
Кыргызстандан сана рептик телерадио берүүгө өтүүсүнө байланыштуу маселелерди чечүү үчүн ыкчам штаб түзүлөт. Бул штаб сана рептик телерадио берүүгө туташтырууга жардам көрсөтүү жана үзгүлтүккө учуроолорду жоюу үчүн техникалык адистердин көчмө тобунан турат. Мындай маалыматты биринчи вице-премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев сана рептик телерадио берүүгө өтүү боюнча мамлекеттик комиссиянын кезектеги жыйынында билдирди. Маалыматтык технологиялар жана байланыш комитетинин төрагасы Бакыт Шаршембиевдин маалыматы боюнча, азыркы учурда республикада 54 санариптик толкун өткөргүч орнотулган. Бул өлкөнүн 95% санариптик теле берүү менен камсыздайт, калган 5% радио байланыш жетпеген аймактарда жашагандыктан санариптик теле берүү камтыла элек. Ушудан улам бул аймактарда аналогтук теле берүүлөрүнүн сигналы 2017 жылдын 15 майынан кийин дагы иштей берет. Качан гана ретрансляторлор орнотулуп бүткөндөн кийин ал аймактардын аналогтук сигналы өчүрүлөт. Учурда ошол аймактарга санариптик толкунду таратуучу жабдуулар орнотулуп жатат. 1 майдан тартып Европа коопсуздук кызматташтык уюмунун Бишкектеги борбору программалык кеңсе катары иш алып барууда. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин расмий өкүлү Айымжан Кулукеева Айымкан Кулукеева кабарлады. Мындай чечим 27 апрель күнү эки күнүн туруктуу кеңешинин Венадагы жыйынында кабыл алынган. Бул жаңылануу Кыргызстан менен уюмдун ортосунда түрдүү долбоорлорду ишке ашыруу багытында кызматташтыкты кеңейтет. Программалык кеңсе 31 декабрга чейин иштейт. Анын мөөнөтүн узартуу чечими эки күнүн туруктуу кеңеши тарабынан кабыл алынат. Анын ишмердүүлүгү улуттук потенциалды түзүүгө багытталган. Бул долбоорлук иштерди кароо, социалдык, экономикалык маселелерди жөнгө салууда жана коопсуздукту камсыз кылуу үчүн маанилүү. Кыргызстан үчүн керектүү жана конкреттүү долбоорлорду ишке ашыруунун механизмин түзүп, системалаштырат. Кытайдын чет элдик жарандарга виза берүүсү татаалдаштырылды. Бул аталган өлкөдө терроризмге каршы мыйзамдын иштей башташына байланыштуу. Пекин Борбор Азия өлкөлөрүнүн анын ичинде Кыргызстандын жарандарына виза берүүнүн жаңы эрежелери киргизилген. Ишкердик жана туристтик визаларды алуу оорлоштурулду. Тиешелүү бардык документтер даярдалгандан кийин атайын органга барып уруксат алат. Бул виза маселесин эки өлкөнүн тышкы иштер министрлери талкуулады. Министр Эрлан Абдылдаевдин 4-8 май күндөрү Кытайга жасаган иш сапарынын алкагында кыргыз жарандарынын виза алуу көйгөйү жана ири жүк ташуучу унаалардын Кытайга каттаган айдоочуларына байланыштуу маселелер талкууланды. Айрыкча айдоочулардын көйгөйүнө көңүл бурулду. Шаардыктар менен жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдарынын кызматташтыгы, көйгөйлөрдү чечүү жана шаарларды өнүктүрүүнүн мыкты практиктер, эксперттер талкуулашат. Кыргызстандын шаарларына байланышкан маселелер эки күн бою талкууланат. Форум 12-13 майда Бишкектеги улуттук китепканада өтөт. Иш-чарага Армения, Орусия, Испания жана Швейцариянын эксперттери да катышат. Буга чейин дагы мындай форум өтүп, ал жергиликтүү калктын жана шаардыктардын кызуу талкуусун жараткан. Алдыдагы иш-чарадагы кичи жана чоң шаарлардын өнүгүүсүнө жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачат дешет уюштуруучулар. Форумда шаардагы майда маселелерден тартып, архитектуралык көрүнүшү жана өнүгүүсү да талкууланат. Тажрыйбасын бөлүшүү үчүн белгилүү испан архитектору келет. Эки күндө адистер пикир алышып, тажрыйбалары менен бөлүшөт. Жумгал районунда кылкандуу дан эгиндеринин үрөнүн жаңылоого көп көңүл бурулуп жатат. Бул максатта дем өрчүлөрдүн колдоолорунун аркасында 1 килограмму 18 сомдон 50 тонна арпа үрөнү ташылууда. Жергиликтүү айыл чарба адистеринин айтуусунда Нарын облусунун дээрлик бардык айылдарында арпа жана буудай үрөндөрүн жаңыртуу көптөн бери жасалган эмес. Ошондуктан жылдан жылга кылкандуу дан эгиндеринин түшүмдүүлүгү төмөндөп, элеттиктердин көбү тоют багытындагы өсүмдүктөрдү өстүрүүгө ык кое башташкан. 9 сомун азыр төлөгүлө. 9 сомун күзүндө эгин чапканда бергиле деп туруп, азыр мына ар бир айлык мөөнөтүнө 5 тоннадан 6 тоннадан бөлүп берип, азыр берип атабыз. Буюрса мындан чыгарып мына 25-26 тонна азыр үрөөн фонддордон ар бир айлык мөөнөтүнө буудайлар келип атат. 5 тоннадан үрөөн жаңыртыш үчүн да. Бул арпабыз болсо жалпы 50 тонна. Токтогул районунун Торкент айыл аймагында чакан балык чарбаларды иштетүү кенен жайыла баштады. Бир жыл мурун төптөлгөн балык чарбасында 20 сотка жерге көлмө жасалып, 6000ден ашык форель багылууда. Учурда дагы 20000ге чукул чабак өстүрүлүүдө, чарбага бүткүл дүйнөлүк азык түлүк программасы тарабынан колдоо болуп, 970000 сомго балык кармоочу атайын идиштер жана керектүү курулуш материалдары алынып берилген. Алып келинген өсүп аткан азыркы өндүрүлгөн балыктар радужный форель.
Биздин негизги максатыбыз балык чарбазын өнүктүрүш, балыкты кенен көбөйтүп алсак, элге кенен жетсе деген максатыбыз да. Кыскасы, мындай элге бир кызмат кылып кетсек деген максатыбыз бар. Бишкекте Катар элинин маданият күндөрү башталды. Иш-чарада Катар элинин кол өнөрчүлүгү жана улуттук ыр бийи көрсөтүлдү. Маданият күндөрү 3 күнгө созулат, бул аралыкта илимий конференциялар дагы болот. Катар элинин маданияты тууралуу Ак Тилек Гүлжигит кызы айтып берет. Катар элинин улуттук бийин Катар мамлекетинин маданият министринин орун басары Фалех Аль-Ажлан өзү баштап берди. Бул элдин элдик бийи кылыч менен бирдей кыймылда аткарылат. Катар дегенде көпчүлүк берметти түшүнсө керек. Анткени бир кездерде бул өлкө Азияда чыныгы берметти сатуу боюнча эч кимди алдына салдырган эмес. Биздин бермет табыгый таза. Бермет өндүрүү ата-бабаларыбыздан калган өнөр. Азыркыга чейин биз бул өнөрдү аздектеп келебиз. Ахмет Джасим Аль-Сагин 30 жылдан бери кеме жасайт. Ал Кыргызстанга кеменин 25 түрүн көрсөтүүгө алып келген. Алгач бул хобби катары болгон. Кийинчерээк берилип иштеп баштадым. Биздин маданиятыбызда кемелердин чоң орду бар. Анткени Катарды суу курчап тургандыктан биздин жашообузда кемелердин мааниси чоң. Катарлыктардын жашаган үйү Бети шаар деп аталып, ал жүндөн жасалган үй дегенди түшүндүрөт. Себеби үйдүн жабынчыктары, төшөктөрү жасалгаларына чейин төөнүн жана койдун жүнүнөн жасалат. Алар ачык түстөрдү анардын калыгын кайнатуу менен алышат жана 1940 жылга чейин эле мына ушул үйлөрдө жашап келишкен. Анан дагы бул үйдө салтка ылайык рубоби улуттук музыкалык аспабы сөзсүз болушу шарт. Кыргызстанда Катар элинин маданият күндөрүн өткөрүү маселеси көптөгөн сүйлөшүүнүн жыйынтыгы менен чечилген. Бул иш-чара эки элдин жана мамлекеттердин кызматташтыгын жана байланышын бекемдөө максатында өтүдө. Кыргыз жеринде, кыргыз элинде өзүбүздүн маданиятыбызды тартуулап жатканыбызга кубанып жатабыз. Биздин алакабыз мындан ары да уланат деп үмүт кылам. Катар элинин маданият күндөрү 3 күнгө созулат. Опера балетте эртең чоң программадагы концерт тартууланат. Ошондой эле буга биздин улуттук библиотекада Катар мамлекетинин тарыхы, маданияты жөнүндө илимий конференция болот. Туристтик багыттагы конференция болот. Кийинки жылы Катарда Кыргызстандын маданият күндөрүнүн өтүүсү пландалууда. Ак Тилек Гүлжигит кызы, Чыңгыз Жумагулов, Коомдук 1-канал. Бүбүсарай Бейшеналиев атындагы мамлекеттик маданият жана искусство университетинин ачылганына 50 жыл толду. Мааракелик салтанаттын урматына окуу жайда студенттердин катышуусунда майрамдык концерт уюштурулду. Университет өлкөдө маданият жана искусство адистердин даярдаган алдыңкы окуу жай. Мында билим алгандар арасында маданияттын мыкты кызматкерлери жана эл артисттери көп. Биз бүтүрүүчүлөрүбүз менен ар дайым сыймыктанабыз. Сөзсүз түрдө бүтүрүүчүлөрдүн баардыгын аттарын атап кетүүгө убакыт жетпейт. Ошол биздин бүтүрүүчүлөр бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасындагы маданияттын өнүгүүсүнө зор салымын өздөрү кошуп атышат. Ысык Көл россиялык туристтер арасындагы эң популярдуу делген 5 курорттук аймактын катарына кирди. Бул тууралуу Турстат аналитикалык агенттиги билдирди. Агенттик 2017 жылдын жай айларына карата туристтердин саякатташы үчүн КМШ өлкөлөрүндөгү курортторду аныктаган. Рейтинг мейманканаларды онлайн түрдө брондоонун негизинде чакырылган. Турстат агенттигинин маалымдашынча, россиялык туристтер Бурабай курортуна орто эсеп менен 12 күнгө, Ысык Көлдө 10 күнгө, Нарычта 8, Ленкоренде 7, Сиванда 3 күнгө токтолушат. Сиздер күндөлүктүн кечки топтору менен тааныштыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламаттуу.